Досум, бияка келсең, кеткиң келбей калат экен. Чыныгы короосу аурадан баштап тегерек четте үйлөр мощный курулуптур. Центральный канализация, 234 квадрат метр болгон үй, бала бакча, мектептен көйгөй жок. Реальный цена койду, достор, почти квадраты 400-500 доллардан, достор. Баасы 135 миң доллар деп атат. Дагы жакшы сүйлөшүү жолдору жана ошондой эле ипотека жолдору дагы каралат, ошондой эле алмашуу жолдору каралат. Квартиралар болсо, уруп кетип эле бул жерге алмашсаңыздар, эч бир өкүнбөчүдөй үй экен. Сатылып аткан үй мына, достор, ак босогодо жайгашкан. Мектеп десеңер, мектеп жаныңарда, мындан бурулганда эле. Бала бакча десе, бала бакча түбүндө. Үйгө чейин почти асфальттанган жол. Мына автобус, ошол эле маршруткалардан көйгөй жок. Чүй, адресин айттык, достор. Сатылып аткан көчөнүн тарабында турабыз. Мына көчөлөр абдан кенен, центральный канализация кошулган, тегерек чети рваный брусчатка менен мындай чек экен, достор. Участок 5 сотух, тегерек чети мына навес. Ээсинин номери 0780 48 амай 47 85 80 47 85 номерлерине түздөн түз байланышасыздар. Чүй көчөсү, мына 56- көчө, 37- домдо жайгашкан. Анда эмесе азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү. Эшигин көрүп төрүнөт дегендей, киргенде эле видке баа бериңиздер. Коро закрытый, брусчатка, тапчан сол тарапта ала турган болсок, оң тарапта мына жашылдандыруу, тегерете курчаган үй. Үй 234 квадрат метр, баардык шарттары менен. Мына сол тарапка өтө турган болсок, достор, бул жерде очок гана орун алган, кенен болгон. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде өзүнчө бир склад бөлмөсү. Өтө турган болсок, мына бул жерде трехфазка электр жарыгы. Түз өтө турган, мына бул жерде душ, сырттагы, бул сырткы ажааткана. Керек чети менен, толугу менен үй 234. Анда эмесе биз четинен баштайлы. Абдан жакшынакай. Оң тарапка өтө турган болсок, жаркыраган, мындай мощный болгон кухня, достор, бул жерде. Мына, достор, караңыздарчы, киргенде могу жерге чай ичип отура турчу холл, тегерети полный айнек менен курчалган, жашылдандырууну, короону көрүп турсаңыз болот бул жерден. Бул жерге отур. Анда эмесе оң жака бурулалы. Киргенден бир бөлмө, мына сол тарапта дагы бир бөлмө, полдор ламинат, достор. Сол тарапта дагы бир конок бөлмөсү, абдан кенен. Тарапка дагы киребиз. Бул жагында бир бөлмө, бул жагында дагы бир бөлмө, достор. Мына ремонт жакшы, чугунный батареялар, отопление кирген. Достор, дагы бул жерге киребиз. Мына бул жерге кирсек, жаркыраган дагы бир жакшынакай ремонту менен бир бөлмө. Анда эмесе, достор, биягы бүттү. Дагы жаңы салынган, дагы ушунча квадрат метр болгон. Бул жерде бүт ПСО тармактары бүткөн, шпаклевка тартылып, терезе эшиктери коюлуп, электромонтаж, сантехникалар бүткөн. Өзүңүздөр дизайн деле берип аласыңар. Бөлмөлөрдү бөлүп турчу ушундай бөлмө, биринчи, экинчи жана ошондой эле, достор, бул жерден эле үчүнчү, абдан кенен болгон бул жерде зал. Жаңы салынган үй, өзүңүздөр софиттерин берип, мына бул жака да отоплениясы кирген. Жана ошондой эле бул жерде дагы экинчи зал. Ар жагында жашап туруп эле, бери жагын дизайндерин чекчейтип бүтүрүп, тойго бул жерге 300-400 адам чакырсаңар деле батчудай экен. Байланыш номерин айтып кеттик. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, жер үй издеп жүргөн дос туугандардын жакшылыгына, ийгилигине себепкер болуңуздар. Муну квартирага да алмашуу жолдору дагы каралат.